Жаш баланы карагандай да. Бул теплицаны дагы байлап, күнүгө чыкенге алып туруш керек, мынага окшогон мойлолорун алып туруш керек. Мынандай чыккандар. Биз эми бүгүн кеч байлашты баштайбыз, мына асканды мындай кылып теплицаны. Мен өзүм көп жыл шопур болуп иштегенмин. Азыр союз эме болгондон кийин ушу дыйканчылыкка өткөнмүн да. Мына эме теплицаны куруп алып, ушул жерде быйыл 9-жыл болуп атат. Помидор, бадырың эгем. Кудайга шүгүр, баардыгы жакшы. Мен биринчи бул айыл банкка кайрылганым 6 жыл мурун эме кылган элем. Балдарым инициатив көтөрүп, теплица кылып берели, үйдүн астында жөн эле бак турат дегенден. Анан ошо аркылуу эле теплица курулуп калды. Айыл банкка ошон үчүн барып, мына металлдарды алдык, бар жогун алып, ушу өзүбүз эле курдук ушуну. Быйылкы жылы уже 6 жыл алып жүрдүм, быйылкы жылы дагы алдым. Быйылкы жылы алып, 1 гектарга бак кылдым. Арасына помидор эгип койдум эле. Азыр помидордун үзүрүн көрүп атабыз. Алда эми план көп, дагы жер тапсам, дагы кеңейтсем деген үмүт бар. Жылда эме ала берем мен, айыл банкы постоянный клиент болуп калганмын. Ишибиз эле болуп турса, ала беребиз.